Туугандар, Ош жактан келип келатканыңыздарда ошол жерде «Семья» кафеси бар, ал эми ошонун нар жагында орус базар бар, жаңы орус базар. Ошол жака жылган оокаттагы мына ушул көчөдөн, туугандар, 500 метр киресиздер. Ал эми бул жака кетсеңиздер, Ноокаттын өзүнө барасыздар. Ноокат Ош жолдун ушул оң жагында ушул көчөгө киресиздер, туугандар. Адрести 500 метр жүрсөңүздөр, ошол биринчи үйдөгү сатыла турган ушул койлор, туугандар. Ошол Ош Ноокат жолуна 500 метр ушул жака киресиздер, достор. Мына келгениңизде эле мына ошол биринчи төрт көчө бар. Төрт көчөдөн мына күн чыгыш жактагы мына бул үйдүн сырты тенеке менен капталган, мына ушул үйдө. Ассаламу алейкум, жалпы ютуб көрүүчүлөр, амансыздар, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн число 27 январь 2024-жыл. Ушул койлордун баардыгы сатылат экен, туугандар. Адрес айта кетсек, адрес Ноокат району, Зулпиев айыл өкмөтү, эски аэропорт деген айылда турабыз, туугандар. Мына бул ушул жерде 28 баш кой бар экен. Эки тиш, төрт тиш козулар. Мына ушулар сатылат, туугандар. Булар бооз дейт. Мына бир эки козулардан сырткары калгандары ушул баардыгы бооз дейт. 1-2 айдын тегерегинде тубат экен, туугандар. Мына ушуларды көрүңүздөрчү. Лайкты басып коюңуздар, комментарий жазып дегендей буюрса. Азыр ичине кирип дай тартайлычы. Чоң койлор экен, бирок арасында жатып алгандар бар экен. Мына ушулар бооз экен, мына чоң койлорчу. Мыналар. Булардын акчасын мына бул чоңдору 18 миңден бир аз кеми бар дейт. Анан калганын да өзүңүздөр келишип сурайсыздар. Баардыгын бир алсаңыздар ам боло берет, бөлүп алсаңыздар ам боло берет. Ушул ээсинин телефон номерин экран бетине жазабыз. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Ал эми бул жакта 10 баш кочкорлор бар экен. Мына, туугандар, мына арасында мына чоң бар экен. Буларды деле ошо келишебиз дейт, келишим баада дейт. Кызыккандар чалып сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Булар козу кочкорлор окшойт. Козу кочкорлор экен. Шу жаздагылар да. Мына, туугандар, ушулар. Лайк басып, дагы бир жолу басып коюңуздар. Комментарий жазып, буюрса чалыңыздар, соодалашып алыңыздар. 10 баш кочкор, ал эми 28 баш ургачы ушул койлор, туугандар. Ден соолугу жакшы экен баардыгы. Тубайын деп калган жакын койлор экен. Сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар. Ушуну менен биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк, комментарий жазып коюңуздар.